Сарсенбаева Айгерим, Абдусамат Темирбаев атындагы орто мектебинин 10-классынын окуучусумун. Бул лентадан жасалган гүлдөрдү өз колум менен жасадым. Бул гүлдөрдү майрамдарда апабызды сүйүнткөндө берсек болот. Мен тогузунчу класс окуучусу Насирова Гүлсынат. Бул гүлдү гофре кагазынан жасадым. Муну тесмадан жасадым. Бул гүлдөрдү майрамдарда адамдарга берсе болот. Бул сүрөттү Эргашева Айдай тартты. Аз убакыттын ичинде тартып калды. Көп убакыт болгондо муну чыныгы художниктер тартат. Мен Алижанова Айзирек, тогузунчу класстын окуучусумун. Бул ачкыч болуп, ачкычтарга колдонулат. Бул назиктерден жасалган. Мынабу сумка, буну Көчкөнова Айжамал жасады. Бул ушундай образда. Мен Орозбаева Асель, сегизинчи класстын окуучусу. Бул кубикти жасадым. Бул көп бурчтуу кубик. Бул жабылганда топ, ачылганда тикенек болуп калат. Мен Батырова Айзат, жетинчи Б класстын окуучусумун. Бул жерде мен көлдүн жээгин тартканмын. Бул жерде ак боекко шекерди аралаштырып тартканмын. Мен Мамарасулова Нурайым, жетинчи класстын окуучусумун. Мен бул түнкү шамчыракты биз үйдө кадимки эле иштеткен тифалдын астындагы бөлүгүгө лампочканы жайгаштырып жасаганмын. Бул шамчырактын түсүн биз сыртындагы лист менен каалагандай түскө алмаштырып жасасак болот. Мен Саитова Раяна, алтынчы класстын окуучусумун. Бул сейил бактын кичинейтилген макети. Мен келечекте сейил бактын башчысы болгум келет. Мен Исмаилова Салиха, бешинчи А класс окуучусумун. Мен ушундай кооз үйдү жасадым. Мен Сабирова Сезим, бешинчи А класстын окуучусу. Мен буларды досторума жана башка адамдарга белекке берем деп токуганмын. Биз өзүбүздүн классыбыз менен ушундай буюмдарды жасадык. Муну Тургуналиева Буайша күзгү элести чагылдырып жасаптыр. Муну Саитов Абай аба менен иштелүүчү буюмду ушинтип жасаптыр. Самединов Данияр, төртүнчү Б класс окуучусу. Бул тамчылатып сугарылат, беттен азайтылганда беттен тамышыны билинет да, буларга тамчылатып сугарылат. Бетте ушундай свет болот. Ал бетте болсо пенопласттан жасаганмын. Бул мотордун проекти, машиналардын мотору проектиси. Мен Темирбаев орто мектебинин төртүнчү Б классынын окуучусу Эгамов Абдурахим. Бул трамплин, буну тартып кое берсең секирет. Бул канал, бул менин дос Самединов досумдун каналы. Бул суундун маселесин чечти. Бир жагы оңдолуп жатканда бир жагынан суу агып турат. Мен төртүнчү А класс окуучусу Анар Муратова Гүлман. Бул сизди мен жасадым. Табылгынын бутактарынан алып келип, ушундай үйгө барып чийдикти токудум. Чийги өрүк курут жайса болот. Төртүнчү А класстын окуучусу мен Чыңгыз Айтматовдун портретини жасадым пластилинден. Үч. Мен үчүнчү Б классынын окуучусу Мамадилаева Раяна. Бул капчыкты кийизден жасадым. Эмнеге дегенде ал табигый заттардан жасалган. Мен А Темирбаев мектебинин үчүнчү Б классынын окуучусу Эрмекова Улканмын. Мен бул мейманкананы картондон жасадым. Бул жерде адамдар эс алуу жер. Мен бул сейфти картондон жасаганмын. Келечекте мен банктагы байдыктарды, айлыктарды сактаганы ушундай сейфтерди темирден жасагым келет. Мына рандомду болсо мен апам менен үйдө зеригип, маанайым пас болгондо апам менен ойноймун. Кайсы смайл чыкса, ошол смайлды көрсөтүү керек. Мен Ахмадиева Тайба, номер 47 А Темирбаев атындагы орто мектебинин экинчи Б класстын окуучусумун. Бул үч сүрөттү мен өз колум менен тарттым. Мен Абдыразаков биринчи А класс. Суулар келгенде балыктарды тутса болот. Бул күз мезгили, дарактарда алмалар пышты, жаныбарлар маектешип отурат. Алмалар пышкан дарактарда. Мен Ыдырыс кызы Нурия, биринчи А класс окуймун. Бул кийизден жасалган корзинка, гүлдөрдү салса болот. Көк көйнөк түстөн жасалган. Мен Диканов Элмирбек, үчүнчү А класстын окуучусу. Мен мына водобойникти жасадым. Айылыбызда суу акпаган үчүн мына ушу водобойникти жасадым. Мен Саитов Бекболот, биринчи Б класста окуйм. Мен мындай машина жасадым: чупа-чуптун таягынан, картондон, баклажканын капкагынан, мороженонун таягынан жасадым.